Келиңиздер, отуруңуздар. Батыдахова бошоттум. Мына жерге отуруңуз, апчы. Кандай көрүндү? Көрүнүп атабы? Нормально. Нормально. Ата энесинен Ала Тоодон өз балдарын аргасыздан таштап, алыстан ырыскысын издеп жүргөн жалпы бир боор бир туугандарга арналып, «Алыстан бакыт издеп жүрөсүң, аман бол, бир тууганым» деген жаңы чыгарманы ушул жердеги таманында бейиши бар ушул апчилериме арнап, апаларыма арнап, алыста жүргөн бала чакасы аман жүрсүн деп ушул чыгармамды арнап берейин, кабыл алыңыздар. Ат өчкүр акча болуп санабызда, алыстан бакыт издеп барабыз да, талаалап өтүп жатат кайран өмүр, татыктуу ата болбой балабызга. Учурбай кармап үйдүн берекесин, улгайган сактап куттуу кемегесин, эзилбейт кимдин гана көкүрөгү 2 жыл көрбөй жүрсө энекесин. Кокс ичип, кымыз ичкен чыныбызга келе албайт эзелки сыныбызга. Сүйрөдүк четтеп турмуш арабасын, сүйүктүү ата болбой кызыбызга. Учурбай кармап үйдүн берекесин, улгайган сактап куттуу кемегесин, эзилбейт кимдин гана көкүрөгү 2 жыл көрбөй жүрсө энекесин. Жашоону оңдоо үчүн багыт алган, жашабай жабык турат тамы салган. Жакшырган менен деле турмушубуз жат элде жүргөн күндүн жарым арман. Учурбай кармап үйдүн берекесин, улгайган сактап куттуу кемегесин, эзилбейт кимдин гана көкүрөгү 2 жыл көрбөй жүрсө энекесин. Эзилбейт кимдин гана көкүрөгү ай жылдап көрбөй жүрсө ата экесин. Жакшырган менен деле турмушубуз алыста жүргөн күндүн баары арман. Ой, рахмат. Рахмат. Өсө берсин.